Assalomu alaykum hurmatli tezkavarning ko'ruvchilari, Qutmanda kuningiz turmidan amansizlar va qandaysizlar? Bugun biz sizlarga tezkavarning bul chiqarishida O'sh shahrining Yugovostok kechi shaharchasidan sotila turgan sizlarga 2 bo'lmali batirde tartib ko'rsatamiz. Anda nazar salingizlar, sizlarga daragini to'liq tushuntirib ketayin. Agarda sizlar Yugovostok tarafga kelgan bo'lsangizlar, Narodniyni bilasizlar. Andan o'tgundagi svetofordtagini bilasizlar. Taqdim aytganda o'sha 102 marshrutlik qatnamda Naqirqi ayaldamasi tarafiga kelsangizlar, tetigi yerde. Andan solga burulasizlar. Yerinin dağı barıp sizlerge taqtap malumat beribiz. Jürüngizler. 102'nin akırkı ayaldamasından beri jürüverseniz bir 200 metreden kiyin dağı sol tarafka burulasizlar. Petrova 39 derek. Tetigi yerden sizlerge toluk malumat beribiz. Urmatlı dostlar, janağı satıla turgan 2 bölmeli batirge dağın kelip jettik. Bul Petrova 39 derekte jaygaşkan. Janağı biz köstötken jol menen kele beresizler 3-cü podyezd, akırkı podyezd dep koysok dağın bolot. 4 kavattuu üydün 1-ci kavatında mına özüngüzdör dağın körüp turasızlar. Продается квартира деп турат. Ээси башка аймакта болгондугуна байланыштуу мен сиздерге ал берген маалымат, аманат маалыматтарды бир четинен айтып баяндап айтып бермекчимин. Бул жерде квартиранын тушундагы бир аз гүл эгип карай турган жери дагы бар урматтуу гандар. Жүрүңүздөр, эми квартира боюнча сиздерге маалымат бере кетейин. Биринчи кабатта жайгашкан экен. Бул оң тарапта 36-чы батир. Жүрүңүздөр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мынакей, эси жаңдан эле ремонт кылып, сиздерге сатка койду. Эшиктери, дуалдары бүт, бардыгы жакшы. Мойше абыйлар урматтуу гандар, бул жерде атайын кладовка, жанагындай буюм тайыңыздарды ушул жерге койсоңуздар болот. 103-чү сериядагы квартира. Жалпы аянты 43 метр квадратты чапчет. Эми сиздерге оң тараптан баштап көрсөтө берейин. Бул тарабы душ туалет. Караңыздар. Бул жагы ваннасы, унитазы, душ туалеттин бөлмөсү урматтуу алар. Кафелденген, жакшы, таза, тыкан. Эми андан чыксаңыздар кухнясы, ашканасы, ашканага башпага турган болсо урматтуу алар. Ашканасы дагы чакан, өзүңүздөр билесиздер 103-чү сериядагы квартираларды. Бул эмеректер, ашкана эмеректери. Көрдүңүздөрбү? Эч жери сыйрылган эмес, чийилген эмес, жап-жаңы бойдон. Бул дагын сиздерге калат. Газ плиталары жана атайын идиш аяк жуучу раковиналар калган урматтуулар. Отоплениялар өтө жакшы иштейт деди. Эми урматтуугандар көрдүңүздөр, пластик айнек терезелерди сырты болсо атайын коопсуздугу үчүн мына ушундай решеткалар менен тосмолор тосулган. Бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, гүл бакча кылып карасаңыздар дагы болот. Астында болсо бул үйдүн астындагы жер төлөө дагы, подвал дагы сиздерге карай турматтуулар. Подвалы менен ал жагына дагы буюм тайыңыздарды койсоңуздар болот. Эми сиздерге бул жактагы бөлмөлөргө башпакалычы. Бул урматтуулар зал бөлмөсү, конок бөлмөсү. Болжол менен узун турасын айта кете турган болсом, узуну 5.30, турасы 3 метр бир аз ашыгыраак. Конок бөлмөсү. Болжол менен бир 20-25 коноңуздар келсе, ушул жерден тосуп узатсаңыздар болот. Отоплениянын батарейкаларын көрдүңүздөр, чоң, узун, жакшы ысытат. Ээсинин айтымына караганда, бул кышындасы бул квартирадан жеңил кийим менен эле майкача, шортачан эле чыгат экенсиздер. Ал жагына кепилдик берүүдө. Айнектери болсо чоң. Эки капталынан ушундай ачылуучу айнек терезелери бар. Тосмолор тосулган атайын коопсуздук үчүн. Эми бул тарапка өтө турган болсок, газ зал аркылуу бул тарапка кирген болсок урматтуу көрүүчүлөр, бул спальня урматтуу гандар. Спальня ателлер уктоочу бөлмө. Бул жактагы түтүкчөлөрдү дагы көрдүңүздөр. Отоплениянын түтүкчөлөрү келип, бул жердеги батарейканы көрдүңүздөрбү? 3 бөлмөгө коюла турган батарейкасы бул 1 бөлмөгө коюлган. Жылуулугу өтө жылуу. Эми бул күн батыш тарапты караган, терезеси, тосмолор тосулган, мойше абойлор чапташылган. Мына сиздерге кандай көрүнүп атат? Мына. Электромонтаждары бүт бардыгы жакшы, жаңадан эле ремонт болгон. Маңдайында турган мебель дагы сиздерге калат урматтуугандар. Эмеректер ушул бойдон калат атайын мына ушундай чай ичүүчү сулсулдар дагы каралган. Эми
Мун баасы 37 000 долларга бааланды. ЭСИМ номер экран астында камтылган. Өзүңүздөр чалып байланышып, дагын толук маалымат алсаңыздар болот. Аманат кылып айтып өткөн маалыматтарды сиздерге болушунча жеткиргенге аракет кылдым. Эгер де толук маалымат алам десеңиздер, түз байланыш аркылуу уюлдук телефонуна чалыңыздар. Эми бул жердеги мечит, мектеп, бала бакчалар өзүңүздөр билесиздер, студенттер шаарчасына жакын 102-чи маршруттук каттамдын акыркы аялдамасы Петрова 39-чу даректе жайгашкан. Ушул айланада мечит, мектеп, бала бакчалардын бүт бардыгы каралган. Университеттер дагын жакын. Юга Восток таза, тыкан, чиркей жок, өтө жакшы тынч шаарча десек дагын болот бул жерде. Шаардын бир чети. 37 000 долларга бааланды. Чамдаңыздар, чалыңыздар, алыңыздар. Биринчи кабаттан алсаңыздар, улгайган атенеңиздер боло турган болсо, көп кабат 3-чү, 4-чү, 5-чи кабаттарга чыкпастан ушул 1-чи кабаттан эле каттап улгайган адамдар үчүн дагы өтө жакшы. ЭСИМ'ден дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралган эмес, нак акчага сатылат. Содан старт берсин, сиздерге насип кылсын. Жалпы аянтын айттык 43 метр квадрат. Жаңыдан ремонт болгон. Содан старт берсин урматтуулар.